Süyüğü bayanın dağızılağan ırbiydi Indiyanın değerlik ağır bir filminden görüge bolot. Bollywood tarafından Kırgızstan'da tartılıp jatkan tasmada da dal ushunday görünüş bar. Biz bargan uçurda çıgarmachıl top baş kaharman tügöylör menen iştep jatkan eken. Kinodo koy taştın kooz jaratılışı kamtılat. So my character is basically a wife. Мен аткарып жаткан каармандын образына кирүү чынында өтө татаал, түйшүктүү жумуш. Себеби кичинекей балдары курман болгон эненин кайгы моңун көрсөтүп беришим керек. Ал эми Кыргызстан тууралуу айтсам, сиздердин өлкө мага абдан жакты. Меймандос мамилени көрүп жатам. Башында бир гана маселе жаралды. Тамактын баары эт менен жасалат экен. Арабызда этти таптакыр жебегендер бар. Командабыздагы кыргызстандыктар бул маселени дароо эле чечип беришти. Кинодо АКШ-дагы 2001 жылы 11 сентябрда болгон теракт тууралуу да баяндалат. Андагы окуядан кийин мусулмандарга карата терс көз караштын пайда болгону чагылдырылып, бир адамдын же бир топтун кылмыш үчүн бүтүндөй бир динди карманган элди күнөөлөгөнгө жол берилбеши керек деген ой камтылган. My character, I'm playing a Sikh who lives in America. Мен АКШ-да жашаган мусулмандын ролун аткарып жатам. Буга чейин Кыргызстанга келип, жаратылышка суктанып, бул жерде кино тартуу керек деген ой менен кеткенмин. Сунушум колдоо таап, максатым ишке ашып отурат. Эми Кыргызстанда фильм тартууну башка кино компанияларга да сөзсүз сунуштайм. Биз бул жактагы ишибизди 28 июнда баштаганбыз. 15 июлда жыйынтыктайбыз. Тасманы чоң фестивалдарга алып чыгып, ал аркылуу Кыргызстандын жаратылышын да көрсөтөбүз. Айлана чөйрөнүн кооздугун көрүп, өзүмдү иштеп эмес эс алып жүргөндөй сезип жатам. Чыгармачыл топтун иши койташка эс алуу үчүн келгендерди абдан кызыктырды. Аларда көбүнчө ыр менен коштолуп, ыр менен катар көп сулуулук жерлерди көрсөтчүлө. Менде чоң үмүтүм бар Кыргызстандын сулуулугун Индия аркылуу дагы таанып, дагы көп-көп таанылат деп. Жалаң индийский кинолор менен чоңойгонбуз да. Ошол азыр бул жакка эс алганы келип, курбум менен ошону көрүп, аябай какой-то толкундан атабыз да, баягы кичинекей жагыбызды эстеп. Эми ойлойм да, ошо Кыргызстан жерин реклама болуп атат. И, конечно же, вот эти приятные воспоминания того из того Советского Союза, индийские фильмы прям радуют. Мы тут окунулись в молодость. Эми бул адам баласында кино азыркы учурда эң чоң биринчи орунга чыгып аткан искусствонун бири болуп атпайбы? Ошон үчүн ушу эки элдин ортосундагы жакшылыктар көп болсун, ынтымакта болушсун. Бир жарым сааттан ашык убакытка болжолдонуп жаткан көркөм фильм 4 айдан кийин жарыкка чыгат. Калыгул Асанбаев, Эсен Турабыкеев, Алатоо 24.